Садыр Жапаров Оштун мэри Бишкекке келгенде жаңы унаа белек кылды. Президент Садыр Жапаров Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаевка жаңы кызматтык автоунаа белек кылды. Бул тууралуу бүгүн 18 сентябрда Турмуш басылмасына мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда кала башчысына унаа 17 сентябрда Жеңишбек Токторбаевдин Бишкекке болгон иш сапарында тапшырылган. Президент жаңы унаа белек кылыптыр. Кече Бишкекке барганда бериптир. Ал жакта жыйындар жана жолугушуулар болгон. Унаа башында жеке белек катары берилген, бирок азыр ал кызматтык унаа болуп эсептелинет деп жазылат мэриянын билдирүүсүндө. Бул окуя президент Садыр Жапаров Оштун мэрине этика ченемдерин аткарбаганы, жүктөлгөн эмгек милдеттерин талаптагыдай эмес аткарганы үчүн катуу сөгүш берген күнүнүн эртесине туш келди. Ачык булактардагы маалыматка караганда мэрге Лицянг Ли 9 үлгүсүндөгү унаа берилген. Буга чейин 9-июлда УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев Оштун Жеңишбек Токторбаевка президент Садыр Жапаровдун атынан унаа белек кылганы белгилүү. Андагы кытайлык өндүрүштөгү Чанган X5 плюс үлгүсүндөгү унаа тапшырылган. Кыргызстанда Чанган X5 плюс унаасынын баасы 11500дөн 13200 АКШ долларына чейин. Баа автоунаанын комплектациясынан жана чыккан жылынан көз каранды. Мисалы Бишкек шаарында 2025 жыл чыккан кыймылдаткычы 1,5 литр болгон Чанган X5 плюс унаасынын баасы 12000 долларга чейин болот. Доктор кандай, саламатсызбы? Бүттүңөрбү? Болду бүттүңүз? Бүттү. Ремонт бүттү. Все болду. Кандайсың? Саламат, силерге бат-бат конокко келип калдык. Саламат. Кандайсыңар кыздар? Саламатсыздар. Ишти баштадыңарбы? Саламат. Азыр отделенияларда мындан кийин уже баштайбыз, эртеңден баштап жумушту баштайбыз. Бул жерге негизинен азыр жана после родовой деп коет. Ошо после родовой отделенияда 90 көкөгө авташкан болсо 160ка байна жатат да. Ошолорду азыр бул жака жылдыртабыз. Ошо иштерди. То есть полный уже комплект болот. Комплект болот ошондо. Комплект болот. Анан дагы 1-2 жер кабинеттерге биз жанагы атайын жанагы врачтар келип окушат го. Алар повышениеде биздин ооруканадан жасашат да. Аларга дагы ошо атайын учебник комнаталарды кылып, ошол жерде сабакта берет. Жетеби эмес да? Жетет. Главное, весь роддом бизге өттү. Эч ким жок, посторонний жок. Жок. Только өзүбүз. Ооба, жана ким бар эле? Карелия центр бар эле. Ош кардио бар эле. Ош кардио ким эле эмеси врач? Камчысламович. Ал кетти. Так, бул жердеги Байрамбекович. ал да кетти. То есть полностью биздин эмеге роддом койду сизге. Эч ким жок, чужой. Баары роддом. Төрөтүү. Бүттү, молодцы, все бүттү. Ремонт бүттү. Кана көрсөткүлөр ремонт. Мына көрдүңүзбү, өзүбүздүн Бул жер смотровой. Болот да ушул. Ооба, смотровой болот, Все, таптаза ремонт. То есть бул жерге келет, текшерилет. После родовой больнелер. После родовой. Биз келечекте бул жерде родильный отделениянын бир бөлүгү да кылабыз деп атабыз. Родзалды уюштуруп алар жасайбыз алар. Бүт мына полотонада. Ну, карайсыңар. Эми азыр мындай скучный болбойт. Ооба. Азыр мына бул жактарда деле бүгүнкү күндө өз 185 көкөгө ылайыкташкан болсо ооруканабыз. Мына төрөтсөсүнөр. Бүгүнкү күндө 340 больной жатат азыр. Дагы скучный бар да. Алардан бул жака алып келебиз уже. Эртеңден баштап. Пландаштырып атабыз. Мыналар аябай жакшы болду. Ооба. Ысык суу, муздак суу, умывальник. Мына жакшы болду мынакей. Ооба. Болду мына, Кудай кааласа, занавескалар калыптыр. Эми аны өзүң жасайсың жеке. Жасайбыз аны жасайбыз. Шартын Кембаев жеке өзү да көзөмөлдөп атат. Күн сайын оплат жасап атабыз. Ушул окшогон картиналар болбосо деп атабыз да. Мына карасыз, 3 бүттү. 3 бүттү. Ооба, 3 азыр кырып мындай кылып, кембирлердин учебный комнатасы жасайбыз. Анан жанагы дневной баягындайлар жасап. Болду. Бул жакта каяктан кирип калат ход? Ход азыр сиз биз кирдик го? Ошол жер. Нар жагынан биз Николай жардайым келип жүрөсүз го сиз? Ошол жагы бар. Соединённый, аркат жагы менен өткөндө. Ошол жактан кыласыңар ходду ки? Мына жактар жаап эле коебуз, бир эле ход кылганыбыз. Бир эле ход жакшы да. Бир ход жакшы. Анан өткөндө асфальт дегеники кайсы жерде айтыңар эле асфальт? Азыр өзүбүз стачка кылдык азырчы. Себеби ошол стачканы акчадан бизде жетишпей калып, кийинки жыл калган. Эртең басып беребиз. 3-чү этаж бүттү. 3-чү этаж Жакшы болду, Кудай кааласа.
азмандай палаталарды оштурдук. И бул жерде жанагы повышение келгендер бар го, окутуп, мына чоң класстар турат го. Бул жерге кылып муляждардан коюп, төрөттүн балдарын ошол себеби ансыз болбойт да жетишпеш. Жана айылдардан келет бизге окуганчы. Медсестраларды, врачтарды жөнөтөт. Анан ошолорго бул жерге ошондой 1-2 комнаталарды коюп койдук. Окутуучу бөлүмдөр катары алды. Роддомдо где-то 30% врач, мугалим да болуп иштешет да. Ушул жерде и практика болот, и теория менен совмещать кетишет. Эми аны өзүңөр карагыла. Аны өзүңөр кара. Кайсы жерде палата болот, кайсы жерде класс болот, кайсы жерде керектүү оокатыңарды жасай бергиле. Главное, мына зданияны алдык. Эч кандай проблема жок. Эч кимге эметпейбиз. Эч кимге көз каранды эмеспиз. Өзүбүздүн мекеме, өзүбүздүн төрөт үй. Ата өзүн төрөт үй туруп, мен жана башта келгенде баардыгы кыз келиндер коридордо жатышыптыр. Орун жокчу. Мына уже теперь орун кеңир болуп калды. Жана өткөндө доктор менен жолугуп калдым, бир открытияда жолугуп калдык. Тетиги кардиолог врач мененчи. Ошо киши менен жолугуп калып айттым. Мен эч капачылык жок, наоборот жакшы болуптур, кенен болуп жайлашып, роддом чоңоюп жакшы болуп калыпты. Биз кичине түшүнбөй жүргөн экенбиз деп аябай ыраазы болду. То есть жанагы кыргызда макал бар го, ээси келсе бесин бер дейт. Бериш керек да. Мен азыр докторго айтып атам. Өзүбүздүн оокат туруп, бирөөгө көз каранды болчук. Канчалык биздин кыздарыбыз, балдарыбыз, карындаштарыбыз төрөгөндө, төрөткө чейинки жата турган жерлери жок болчу. Коридордо жатчу эле. Мына азыр эми кенен болуп калыптыр. Кенен, өзүбүздүн үй, бир хозяин, эч кимге көз каранды эмеспиз. Мына роддом деген ушундай болуш керек да. Өзүбүз роддом болуп туруп, өзүбүз эч калбайбыз. Мына эми сонун болду. Сиздин жардамыңыз менен болду. Куттуктайм эми. Куттуктайм. Сонун болду. Куттуктайм, ийгилик каалайм, жакшы деңиздер. Анча мынча оокаттарды да жасап берем. Жасап кооздойбуз. Жанагы роддомго келгенде жанагындай эме болуш керек да, мындай аура болуш керек да. Мына вход жасалып калып, кандай кооз болуп калды. Мен көп байкап атам. Мен силер мени байкабай атасыңар, мен эртең менен кеч келип, айланып, шыпытып, тазалап, жудуртуп атам. Анча мынча жуулбай калгандарымды докторго чалып урушуп атам. Анан докторго чалдым. Мен орун басарыма чалдым, жуугула тазалага депчи. Мен такай байкам. Мына обедтен кийин жана выписка болот го, чыгып сөткө түшүп атат. Сөткө түшүп, интернетке чыгарып, фейсбукка чыгарып, мына биздин төрөт үй деп мондой болуп реклама болуп атат. Пациенттер разы. Главное эми жакшы кармап, доктор. Сиз особенно түшүндүңүзбү? Доктор, сиз көзөмөлдөп туруңуз. Сиз эжеке көзөмөлдөп туруңуз. Главное таза кармаш керек. Таза ичи таза болуш керек. Мына жана взятка маселен карагыла кыздар өтө катуу иштешет. Уят болуп калбайлык элдин алдында. Мынакей Жеңишбек Шырманович баштаган Майранын роддомунда төрөт үйүндө могу врач кармалып туруп окуйду, эртең шерменде болуп жүрбөйлүк. Өтө катуу иштеп атат азырчы. Өтө. Анан бети чүркө болуп, мынакей деп элдин бетин каралбай жүрбөйлүк. Мен ушул маселе боюнча катуу карап атам, катуу. Саламатсыздарбы кыргыз элим. Менин атым Чынара. Кызым Фатима 1 жылдан бери Оля деген оору менен ооруп келет. Костная дисплазия деп колдорунда, буттарында жаралары бар. Сиздерге кайрылып аткандын себеби жардам сурап кайрылып атам. Фатиманы лечение кылганга каражатыбыз жетишпегендиктен 5-10 сом болсо да сиздерден жардам сурайм. Кайдыгер карабай жардам берип коюңуздар. Фатимамдын айыгып кетишине салымыңыздарды кошуп жардамыңыздарды берип койгула. Ар бир түнү ооруган сайын жүрөгүм ооруйт. Жардам бериңиздер. Жараткан Аллахым бизге берген жардамыңыздарды миңертелеп, көп эселеп кайтарсын. Ушул кызымдын ооруганына салымыңыздарды кошуп коюңуздар. Суранам кыргыз элим. Биздин реквизит номерлерибиз Мбанк Шарипа М деп чыгат 0401 апамдыкы. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанкыбыз бар, Асылбек деп чыгат 7240. Ушул номерге которо бересиздер. Өзүм менен азыркы учурда такси болуп иштейт. Кыргыз элим, Фатимага салымыңыздарды кошуп, жардам берип коюшуңуздарды суранам. Эми
жакшы болду. Эми Кудай кааласа бир 2 скорыйыбыз калды. Ооба, 2 скорый скорый, помощь. ооба, скорый алсак, Жаңы жылга көрсө. чейин. Ооба, жаңы жылга чейин 2 скорый келет, 2 скорыйды алып келсек, ошо болду, уже Кудай кааласа. Сонун кылып эмелер жалюз кадагыла. Жасайбыз аларды. Ооба, занавесканы кадагыла, могу жерге жанагындай коврик, могу жерге эметип, гүлдөрдү татнаа кылып коздоп коюп. Эми приятный болуш керек да. Тем более женский коллектив жекеден башка. Ар бириңер бирден гашок гүл көтөрүп келсеңерде, бул роддом ичи гүлгө толуп кетет. Ошол эми, ийгилик каалайм. Ушу ак жолтой болсун больницабыз. Бул жерден Оштун эли, Оштун кошко кызмат кылган мен деген инсандар биздин эркек балдарыбыз, кыздарыбыз төрөсүн. Ош шаарыбызда кызмат кылсын, Кудай кааласа Ош шаарыбыз ушу келечекте чоң мегаполис болсун. Баардыгыбыз сыймыктанайлык, сүйүнөйлүк. Мынакей уже Средний Азия боюнча айтып атат, сонун болуп атат, иш жакшыраак болуп атат, мына Ош көркүнөн чыгып атат деп. Ушу жанагы токтоп калбашыбыз керек. Дальше кете бериш керек. Давайте, ийгилик каалайм, обнимаем. кечирip коюңуз жеңишип атат. Биздин коллективдин бир немеси бар эле, өтүнүчүчү. Бул жака маршрут аябай интервалы узакта келип атат да. Ошого бир киришип ошол маселени чечип берсеңиз. Бир эле маршрутубуз бар, 5 деген башка эч маршрут жок. Эртең менен кыйналышат. Чалтырыбыз бар. Так, Сонбек Калматович, мына роддомго бизде канча маршрутка каттайт? Бир эле маршрут каттайт экен, 5. Областной городской, ба? Городской. Городской автобус каттайт. 10 автобус. Маршрутлардан Бир эле маршрутка каттайт, 5. 5 каттайбы? көбөйтөлбү? Жок, интервал долгий дейт, ошол күтүп калтабыз дейт. Каршы көбөйтөсүң да. Ооба, кош, макулбу? Коштагы Глараш менен сүйлөшүп эметип койгон. Кыздар эметип болсо макулбу? Макул. Мына асфальтын эртең бошотуп берем. Эмеге чалган жекеге. Могу жерге да гүл эгебиз, Кудай кааласа. Неме септирип коебуз, чыгып атат. Ооба, газон. Себилди. Үйлөрдүн уруктарын алып койдук, баягындай сары үйлөрдүчү. Ушулар жасайбыз. Бул ушунча жыл иштетип карап коюп отур да. Ушунчалык иштетип, канча деген акча тапты, канча байыды. Эми ушу карап коюш керек эле да. Жеке, жанагы городской роддомдун берки акыркы корпусун ремонт жасап бүтүрдүк да бизчи. Ооба. Ошонун астында кете бир 200 квадраттай асфальт бар экен. Өткөн сен айтпадың белең? Анан тиякты бүтүп анан басып эдик белек. Ушул жерде асфальт басып койчу, а то мындай жакшынакай болбой калыптыр. Стяжка кылышыптыр, жарашпай калыптыр. Сонун кылып эмен асфальтты басып, чийимлерин чызып койгон эле разметкалар макулбу? Хорошо, жарайт. Макул. Эртең басып берет. Болуптур кыздар, пока, обнимаю, целую, жакшы иштегиле. Рахмат.